Кыргызстанда гендердик теңдикти сактоо, тең укуктуу башкаруу, коомдогу, саясаттагы аялдардын ордун жогорулатуу деген чакырыктар байма-бай айтылып, ал тургай жогорку кеңеште атайын мыйзам да демилгеленген. Гендердик теңсиздик маселеси КМШ өлкөлөрүнүн арасында анчалык деле көйгөйлүү эмес. Мисалы эң биринчи болуп КМШда аял президент Кыргызстанда болду. Жогорку кеңеште бүгүнкү күндө 18 аял депутат болуп отурат. Мындан сырткары министрлер кабинетинде башкы прокурор, жогорку соттун төрайымы, буга чейин сот бийлигинде аялдар башкарып келген. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары аял. Бирок депутат Эльвира Сурабалдиева журналисттерге берген маегинде бул орундар да аз экенин билдирген. 30% мужчины часто возражают, говорят. Жогорку соттун төрайымы, башкы прокурор, БШКнын төрайымы аял деп коомчулукта айтышат. Бул менен албетте аялдардын саясаттагы орду жетиштүү дегенге болбойт. Азыркы учурда аялдар саясатта 30%дан да азайып кетти. Выступление здесь отметил, наблюдается неукоснительная тенденция к... Ал эми депутат Айнур Алтыбаева да парламентте жана жергиликтүү бийликтерде аялдарды көбөйтүү керек деп айтып жүргөн депутаттардын бири. Ал Азаттык радиосуна берген маегинде бул багытта мыйзамда иштелип жатканын билдирген. Сөзсүз мен ойлойм, 30%дан кем эмес айымдар болуш керек. Анткени ушул абдан маанилүү республикалык бюджет карап атканда, жергиликтүү бюджет карап атканда, сөзсүз ушу айымдардын, депутат айымдардын катышуусу менен каралса, мен ойлойм, ушу көптөгөн Кыргызстанда социалдык маселелер чечилгенге бир мүмкүнчүлүк болот. Ал эми жаш теолог, активист, коомдогу диндеги эркектер менен аялдардын орду боюнча изилдеп жүргөн Адис Азат Аманов гендердик теңдик маселеси бизге жат көрүнүш деп билдирет. Биздин өлкөдө аялдардын укугу бузулган жок. Гендердик теңдик идеясы азыр фанатка айланып, эркек менен аялдын ортосундагы айырмачылыкты жок кылууга аракеттенип жатышат. Бул либералдык идеологиянын бир бөлүгү. Ал адамдардын ортосундагы чек араны жоюп, улуттук баалуулуктарды, динди, жынысты, атуулукту жок кылат. Эркек менен аялдын ортосундагы айырмасы бар. Алар сакталыш керек. Ошондуктан бул батыштык идеология менен бүгүн аялдардын кыйкырып чыгуусу туура эмес. Бизде бул маселени көтөрүп чыгуу элдин баалуулугун бузуу. Кыргыз коомчулугунда 2005 жылдан 2007 жылга чейинки иштеген жогорку кеңештин 3-чү чакырылышы бир дагы аял депутаттын болбогону менен эсте калган. 2007 жылы шайлоо мыйзамдарына өзгөртүүлөр киргизилип, аялдарга, жаштарга жана улуттук азчылыктарга атайын квоталар берилген эле. Саясат таануучу Эмил Жураев шайлоодо аялдарга бөлүнгөн квоталардан сырткары кошумча чаралар да керек деп эсептейт. Саясат боюнча аялдарга үгүт кеңеш берүү иш-чаралары жүрүш керек. Экинчи жактан партиянын өзүнүн ичинде лидерлик орундарда аялдардын ордун бекемдөө маанилүү. Мындай маселелерди бир чакырылыш менен кыска мөөнөттө чечүү мүмкүн эмес. Баш мыйзамдагы 16-чы беренеде Кыргыз Республикасында эркектер менен аялдар бирдей укуктарга жана эркиндиктерге, аларды ишке ашыруу үчүн бирдей мүмкүнчүлүктөргө ээ деп жазылган. Ошондой эле шайлоого катышкан партиялардын 30%дан кем эмес аялдардан турууга, аял президент болууга да укуктуу деп жазылат. Арген Нуров, Жаргылчак программасы.